Кыргызстанда гепатит ооруларына каршы күрөшү боюнча 10 күндүк жүрүүдө. Иш-чара 28-июль бүткүл дүйнөлүк гепатитке каршы күрөшүү күнүнө карата уюштурулууда. Ага катар өлкөнүн бардык аймактарында элдин аталган оору тууралуу маалыматтуулугун жогорулатуу жана алдын алуу иштери жүрүп жатат. Мындай өнөктүк Жалал-Абадта да жүрүүдө. Бул бүткүл дүйнөлүк гепатит менен каршы күрөшүү боюнча 10 күндүк кампания жүрүп атат. Бул себеби бул өтө распространенная опасная вирусная инфекция, которая поражает печень, горду жабыркайт. Ошон үчүн бул өтө жугуштуу көйүп кетти бул оору. Бул кан аркылуу жугат, контактный бытовой жугат. Абдан население ушу менен көп ооруп, көп трансплантация печени болуп атат, көп цирроз печени болуп атат. Ушон алдын алуу ушу 10 күндүк ичинде иш-чараларды алып жүрөбүз. 2024 жылга өлкөдө оорунун алдын алуунун алкагында 100 миллион сомдо экспресс-тест, вакцина, тест системалары жана дары-дармектер сатылып алынган. Дарыгерлер гепатиттин алдын алууда биринчи кезекте мына ушул вакцина алууну сунушташат. Мындан улам ар бир үй-бүлөлүк дарыгерлер тобунда эмдөө жүргүзүлүп жатат. Айталы шаардагы номер 2 үй-бүлөлүк дарыгерлер тобу ушул убакытка чейин 3 дозасын тең 400 жакын жаранга сайган. Биринчи дозасыны 479 киши алды. Анан биринчи дозаны алгандан кийин экинчи дозаны бир айдан кийин алыш керек. Ошондо 420 киши экинчи дозасын алды. Анын ичинде кетип калгандар болот, анан беременный болуп калгандар болот. Ошол менен азыр үчүнчү дозасыны 349 адам алды. Экинчи дозаны алгандан кийин 5 айдан кийин үчүнчү дозаны алат. 6 айда ичинде 3 дозаны алыш керек. Быйылкы жылдын январь-июнь айларында Кыргызстан боюнча корч вирустук гепатиттин 6152 учуру катталганы маалым болгон. Мындан улам дарыгерлер бул оорудан коргонуу жолдорун сунушташат. Источник заболевания это больной человек. Оорудан жугат, кан аркылуу жугат. Это медицинский жактар бар, эми медицинский. Эми медицинский это парентеральный кан аркылуу. Стоматологияларда жугушуп алышы мүмкүн, тиш дарылап атканда, во время переливания крови, билинбей неме кылса. Анан не медицинский деген это маникюрный набор, не знаю, педикюр, маникюрге барышат, татуировка болушу мүмкүн, бытовой деп коебуз, контактно бытовой, через зубные щетки, ушулар, если оорулуу кишиникинин щеткасы менен пайдаланса, мочалки вот. Алышлар распространенный болуп атат. Белгилей кетсек, гепатит бул кан аркылуу жугуучу оору жана Кыргызстанда аталган ооруга каршы вакциналар. Ошол эле учурда ооруну аныктоо үчүн бардык анализдер жана дарылоо акысыз болуп эсептелет. Жаңылай Болотбекова, Буркан Матов, Жалал-Абад шаары.